Саламатсыздарбы, бүгүн тымактын берүүлөрүн түз эфирде кабарлар программасы улантат. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Талас облусунун аймагында мыйзамсыз сакталып жүргөн ок атуучу куралдар табылууда. Ички иштер министрдин басма сөз кызматы маалымдагандай, Талас облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери Кеңеш айылындагы 34 жаштагы жаранды үйүн текшерүү учурунда IJ-797 үлгүсүндөгү травматикалык тапанча, UG-301 үлгүсүндөгү травматикалык тапанча, 9 мм калибриндеги 114 патрон, 7 резина патрон жана 4,5 мм калибриндеги 1 патрон табылды. Аталган факт боюнча текшерүү жүрүп жатат. Табылган куралдар издөөгө жиберилди. Жыйынтыгы белгилүү болгондон кийин процесстик чечим чыгарылат. Парламенттик шайлоо күнү Ош облусунда коомдук тартипти миңге жакын милиция көзөмөлгө алат. Ош облустук ички иштер башкармалыгы күч түзүмдөрүн жана элдик кошундарды чогултуп, шайлоо участкаларына бөлүнүүчү кызматкерлерин тактады. Маалыматка ылайык, элдик кошундардан 1500 тегерегиндеги мүчөсү тартылат. Ар бир участкага 2 милиция кызматкери жана элдик кошундан 5 адам жардамчы катары күзөткө коюлат. Максаты шайлоо жараянын тынч өтүүсүн камсыздоо болуп саналат. Ош облусунда 484 шайлоо участкасы бар. Парламенттик шайлоо 4 октябрга белгиленген. Жалпысынан ошо шайлоо күнү Ош шаары жана Ош облусу боюнча ички иштер кызматкерлери менен биргеликте элдик кошундардын 1,5 жакын өкүлдөрү коомдук тартипти көзөмөлдөө боюнча жумушка чыгышат. Бүгүн ошолордун ар биринин тизмегин тактап, өздөрүн тактоо боюнча чоң разбор болуп жатат. Ошо иш негизги чара ошол коомдук коопсуздукту сактоо. Президент Алмазбек Атамбаев достук байланыштарды чыңдоо жана кызматташуу өлкөнүн улуттук жана экономикалык кызыкчылыктарын эске алуу менен гана ишке ашырылууга тийиш экенин тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаевди кабыл алуу учурунда билдирди. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө аталган мекеменин учурдагы ишмердигине тиешелүү, ошондой эле өлкөнүн тышкы саясатындагы стратегиялык багыттарды мындан ары өнүктүрүүнүн маселелери талкууланды. Абдылдаев жакында Нью-Йорк шаарында өтө турган Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын 70 жылдык сессиясында Кыргыз Республикасынын делегациясынын катышуусу, ошондой эле башка делегациялардын башчылары менен пландаштырылган жолугушуулар жөнүндө айтып берди. Министр Атанбаевдин Кытайга, Иранга, Казакстан жана Тажикстан мамлекеттерине болгон сапарынын жүрүшүндө жетишилген макулдашууларды ишке ашыруунун жүрүшү тууралуу маалымдады. Өлкө башчы достук байланыштарды чыңдоо жана кызматташууну, анын ичинде эл аралык уюмдардын алакаларын өнүктүрүү өлкөнүн улуттук жана экономикалык кызыкчылыктарын эске алуу менен гана ишке ашырылууга тийиш экендигин баса белгиледи. Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алганына 26 жыл болгону менен өнүгү жолуна түшө албай жатканы байкалат. Буга мисал, иш кагаздарынын басымдуусу кыргыз тилинде жазылганын алсак болот. Ал гана эмес, кече жакында эле Оштогу жогорку окуу жайлардын бирин тил күнүнө карата жазылган чакыруу катынан 25 ашуун ката табылган. Чакыруу катта болгону 50 жетпеген сөз жазылган. Мындай көйгөйлөрдү жоюу үчүн кандай иш аракеттер көрүлүп жатат жана кантип тилди өнүктүрө алабыз? Кезектеги материалда. Башка тилди жандай артык көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Иш-чара мамлекеттик тил күнүнүн 26 жылдыгына карата Ош шаардык мэриясы тарабынан уюштурулган. Анда кыргыз тилин даңазалаган ырлар жана сахналык көрүнүштөр аткарылды. Кала башчы Айтмамат Кадырбаев тил адистерин жана жалпыга маалымдоо каражат өкүлдөрүн тилге кошкон салым үчүн деп акчылай сыйлык жана ардак грамота тапшырды. Мүндө мамлекеттик тил канаасындагында биринчи орунду ээлегеним үчүн номер 40 Нариске Бандар патшасы сыйланат. Тил күнү ар жылы салттуу түрдө белгиленип келет. Бүгүнкү салтанатта тил көйгөйлөрү талкууга алынбай, сыйлык тапшыруу менен гана чектелди. Мындан улам катышуучулар мамлекеттик тилдин өнүгүү жолуна түшө албай жатканына, стандарттуу иш чаралар менен гана чектелгени себеп болуп жатканын билдирип өтүштү. Кыргыз тилин өнүктүрүүнүн, өркүндөтүүнүн көйгөйлөрү абдан көп. Билим берүү тармагында, маданият тармагында, башкаларга таасир эте турган тармактарда буга маани берүү аркылуу анын жаңыча усулдарын ойлоп чыгуу керек. Өткөн жылы президент Алмазбек Атамбаев иш кагаздары мамлекеттик тилде жазылсын деген жарлыкка кол койгон. Ага карабастан иш кагаздардын басымдуусу расмий тилде жазылып келет. Ал гана эмес, жер, суу, айыл жерлеринин аталышы да мамлекеттик тилге толук кандуу өтө элек. Малиновка, Калиновка, Ивановка,
Кыргыз жери кыргызча эмес, Сагатырнын Варасийка Малазавод. Кыргыз жери кыргызча эмес, Сосновка Покровка. Чийде дагы Покровка, Таласта да Покровка, Көлдө дагы Покровка. Покровка, Покровка, Покровка. Кыргыздын кериндеги Покровка. Мындан сырткары көрнөк жарнактарда мамлекеттик тилде жарыяланбай жатат. Буну жөнгө салууга шаардык тил комиссиясы алсыздык кылып келет. Көчөдө жарнакты көрө турган болсок, туура эмес жазылган болсо, ошону барып туруп айып сала турган керек болсо, мындай эмеси жок да, мүмкүнчүлүктөрү жок. Ошон үчүн бул нерсе бүгүнкү күндө турган маселе. Андыктан азыркы күндө мен эсептейм, ушул жогорку кеңешке улуттук тил боюнча улуттук комиссия тарабынан берилген мыйзам долбоорлорун жогорку кеңештин депутаттары колдоп бериш керек. Өткөн жылы мамлекеттик тилди өнүктүрүү үчүн 243 миллион сом бөлүнгөн. Мындай каражат каралганы менен да тил маселеси жолго коюлбай жаткандай. Буга мисал кече жакында эле Оштогу жогорку окуу жайлардын биринин тил күнүнө карата жазылган чакыруу катын алсак болот. Анда 25'ten ашуун кат аталды. Чакыруу катта болгону 40 сөз жазылган. Аягында жана кош чекитте пунктуация каталар анан бизде дефис менен тире. Дефис менен сызыкчада аябай ката бар. Кыскасы мындай кыскартып айтканда 40 сөз бар ал катта. 26 ката. Ошол жерде ректору сөзүн сүйлөп бүтүп кеткен болчу. Проректор отурган экен, проректор аябай рахматын айтып, ушунчалык күйүп бишип айттыңыз, рахмат, биз бул катаны оңдой издеп ал мойнуна алды. Тилди өнүктүрүүгө өлкө башчы жогорку кеңеште киришип, жетишерлик акча каражатын бөлдү. Бирок программалар кагазда калып, иш жүзүндө ашпай жатат дейт тил адистери. Иш кагаздар, ошо арыз, кыскасы ошол жердеги канцелярдык кыскасы иш кагаздар бүт бардыгы окула турган программа кабылданган да. Мамлекеттик тилде мүмкүн 32 сүйлөө деңгээлинде сүйлөп аткандырбыз. Но ал сабаттуу жазуу жөнүндө, азырынча сабаттуу жазуу, сабаттуу сүйлөө жөнүндө бир топ аксап жатабыз. Бул жагын моюнга алышыбыз керек. Себеби биз башка бирөөлөрдү мамлекеттик тилде сүйлөтүш үчүн өзүбүз сүйлөшүш керек, өзүбүз жаза билишибиз керек. Ошол эле учурда, ошол учурда аларга шарт дагы түзүп беришибиз керек. Президенттин өткөн жылы Кыргыз Республикасында 2014-2020 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн жана тил саясатын өркүндөтүүнүн улуттук программасы жөнүндөгү жарлыгы кабыл алынды. Анын негизинде мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө багытталган окуу куралдары даярдалып, иш чаралар өткөрүлүшү керек. Белгилей кетсек, 1989 жылы 23 сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алган. Адина Досунбетова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Кара Суу районунун Учкун айылындагы 4 көчөнүн кесилишине светофор орнотулуп иштей баштады. Бул тууралуу Ынтымакка Маады айыл өкмөтүнүн башчысы Жамшит Матанбаев кабарлады. Анын айтымында айыл тургундарынын ушул жылдын февраль айынан 4 көчөгө светофор коюуну демилгелеп чыгышкан. Ал боюнча тиешелүү кызматтар иликтеп, Ош Бишкек жолунун 11 чакырымына коюуга уруксат берилген. Жергиликтүү бийлик тарабынан май айында орнотулмай болгон, бирок каражат жагы чечилбей айтылган убакта ишке ашкан жок. Айыл тургундары жол кырсыктарынын катталышына светофор жоктугу себеп деген маселени көтөргөндөн тарта Ынтымак телеканалы маселени чагылдырып келет. Айтылган мөөнөттөн кечиң дегенде да жергиликтүү бийликке жеткирип, биздин чыгармачыл топ убаданы эскерткен. Ош Бишкек унаа жолунун 11 чакырымында жыл башынан 27 адамды автоуна коюп кетип, 9 каза тапкан, анын 6 жаш балдар болгон. Ушул жылдын башынан 2 класстын окуучусу жол кырсыгынан каза таап, ошо ондон соң айыл тургундары жергиликтүү бийликке билдирүү жиберишкен. Белгилей кетсек, 4 көчөнүн кесилишине жакын жерде мектеп жайгашкан. Кыргызстандын курама командасы эмдиги жылы Иранда өтө турган грек-рим күрөшү боюнча дүйнө кубугуна биринчи ирет катыша турганын машыктыруучу Канатбек Алиев билдирди. Анын айтымында улуттук команда Лас-Вегаста өткөн дүйнө чемпионатынын жыйынтыгы менен ааламдагы мыкты 8 команданын катарына кире алды. Кыйын делген державаларды артта калтыра алдык. 8-чи орун бизге абройлуу мелдешке катышууга мүмкүндүк берет, деди Бегалиев. Башкы машыктыруучу олимпиада оюнда чейин дагы 3 лицензиялык турнир өтөрүн, ага кыргызстандык команда даярдык көрүп баштаганын белгиледи. Дүйнө чемпионатында Кыргызстан үчүн лицензияны грек-рим күрөшү боюнча Арсен Эралиев утуп алды. Жалпы жонунан бүгүнкү күндө Кыргызстан 2016 жылы Рио-де-Жанейрода өтө турган олимпиада оюндарына катышуу үчүн 4 лицензияга ээ болду. Азыр болсо чыгарылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз.
АКШ-нын Филадельфия шаарынын тургундарына өлкөдөн чыкпай туруп эле Ватиканды көрүү мүмкүнчүлүгү жаралды. Жергиликтүү дин кызматчысы Лего кубиктеринен 10 ай аралыгында Ватиканды куруп бүтүрдү. Эң негизгиси сабырдуулукту талап кылды деген дин өкүлү курулушту журналдан карап туруп эле баштаган. Төрт бурчтуу кубиктерден түрдүү формалары жасалган өлкөнүн макетин Франклин институтунун илимий музейинде көргөзмөгө коюлду. Кененирээк кийинки тасмада. Рим папасы Франциск АКШ-нын Филадельфия шаарына келүү алдында турганда шаар жашоочулары өлкөдөн чыкпай туруп эле Ватиканды көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Бул курулушту Боб Саймон аттуу жергиликтүү дин кызматчысы Лего кубиктеринен жасаган. Мен бул журналдан карап отуруп, биринчи имараттын маңдайын жасадым. Анан терезелерин, балконун, баарын жасагым келди. Эң негизгиси сабырдуулукту талап кылды. Куруп бүткөн соң өзүм да таң калдым. Саймон Лего кубиктери менен кичинекейден бери алектенет. Бул ишти аягына чыгаруу үчүн 10 ай убакыт жана 500,000 жакын кубиктер талап кылынды. Курулуштун 1/3 бөлүгү бүткөн кезде Саймон аягына чыгара албаймго деп токтотууну көздөгөн. Бирок ар бир деталдарына көңүл буруп отуруп, баштаган ишин толугу менен бүтүрдү. Куполду жасоо абдан татаал болду. 4 бурчтуу кубиктерден тегерек форма чыгаруу кыйын экен. Дин кызматкери болсо эле токтоо мүнөз болбойт деп билдирет Саймон. Легодон жасалган Ватиканда юмор аралашкан элементтер да бар. Азыркы тапта бул жасалма Ватиканды Филадельфиядагы Франклин институтунун илимий музейинен көрүүгө болот. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар ынтымак сайтында да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк ынтымак чекит кежи сайтынан таныша алсыздар. Мен болсо сиздер менен кечки 6:00 чейин коштошом. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.